Достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайт өзү 50 доллар бонус берет. VIP 1 тарифи 57 доллар экен. Ошондун үстүнө 7 доллар салып алышыбыз керек. Акча салыш үчүн мына бул жерди басып, бул жерден адрес алып, ушул адреске акча которуп алабыз. Акча 3 мүнөткө чейин түшөт, күтүп турсаңыздар. Бир обновить этсеңиздер, мынтип VIP ачылат. Мына калган VIPтердин баарында күч турат. VIP 1 ачылды. Ошондо 7 доллар салып, күнүнө 2 доллар 30 цент иштесеңиздер болот экен. Мына бул жерди басып, задание аткарып атабыз. Аткарып алдык. Withdrawты басып, акчаны чыгарып кетсек болот. 2 доллар 30 центтен өйдө акча чыгат экен. Адрести Bybit биржасынан алып, мына, достор, 2 доллар 30 цент деп жазып алдым. Бул жерге адрес жаздым, Bybit биржасынан алып, бул жерге пароль жаздым. Эми confirmду басам. Успешно кетти акча. Азыр акча түшкөнчө VIP тарифтер боюнча маалымат берип турайын. 50 доллар бонус берсе, үстүнө 7 доллар салып алып, күнүнө 2 доллар 30 цент иштесек болот экен. Андан кийинки тариф 100 доллар экен. Мындан да 50 долларды алып салабыз. Ошондо 50 доллар эле салсак, 100 долларлык тарифти алып алабыз, күнүнө 19 доллар иштесек болот экен. Ал эми VIP 3 тарифинде 300 доллар экен. Мындан дагы 50 долларды алып салабыз, 250 доллар салып, күнүнө 100 доллардан иштесек болот экен. VIP 4 тарифинде 600 экен. Мындан дагы 50 долларды алып салабыз, 550 салып, күнүнө 229 доллар иштесек болот экен. VIP 5 тарифи 1000 доллар экен. Мындан да 50нү кемитсек, 950 доллар салып, күнүнө 413 доллардан иштесек болот экен. Калган тарифтер менен да маалымат алып чыксаңыздар болот. Биз ошонун ичинен эң кичинекей гана тарифти сатып алдык, VIP 1 тарифин. VIP 1 тарифи 50 доллар бонус алып, үстүнө 7 доллар салып, VIP 1 тарифинде 2 доллар 30 цент иштеп, акчаны чыгарууга койдук. Азыр видеонун түшүндө түшкөнүн көрсөтөм. Бул жерге кирип, бул жерден өзүбүздүн реферальный ссылкабызды алабыз. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсак, биринчи линиядан 15, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% акча түшүп турат. Бул жерден «Финансы» деген жерге кирип, бул жерден көрсөк болот. 19тан 33 мүнөт өткөндө 2 доллар 30 цент чыгарганбыз. Мына биздин Bybit биржага 2 доллар 30 цент 2024-04-06-19тан 33 мүнөт өткөндө түшүптүр. 19тан 33 мүнөт өткөндө чыгарып, 19тан 33 мүнөт өткөндө түшүптүр. Мынакей, ушул сайттан. Анан, достор, бул жерде өзүңүздөр көргөндөй, биз сатып алган тариф 50 доллар салып, үстүнө 7 доллар салабыз. VIP 1 тарифин алып, күнүнө 2 доллар 30 цент иштейт экенбиз. Акчаны чыгарууга койсок, ошол эле убакта келип түштү автоматически акчасы чыкты. Азырынча төлөп жатат. Бирок акча салып иштеп жаткандан кийин риск бар. Өзүңүздөр көргөндөй, аябай чоң процент менен төлөп берет. Ошондуктан риск дагы чоң. Риск кылам дегенде иштесеңиздер болот. Бул жерден бассаңыздар, бул жакта өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Бул жерди басып, суроолоруңуздар болсо, админ менен сүйлөшсөңүздөр болот. Мынакей, бул жерди басып, артыңыздагы адамдар 300 доллардан өйдө акча салса, бул жерди бассаңыздар, ушунун айланасындагы доллардын бирөөсү бонус катары түшөт. Достор, бул сайтка акча салып иштейбиз, ошондуктан риск бар. Риск кылам дегендер, рискке даярдар, салып иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.